Министрлер кабинетин төрағасы, президенттің администрациясының жетекчісі Ақылбек Джапаров 8-ші бүткіл дүниелік инвестициялық форумдың алқағында Біріккен ұлттар ұйымының суда жана өніктіру бойынша конференциясының башқа қатшысы Ребекка Гринспанменен жолығышты. Анда екі тарапты қызықтырған бардық бағыттар бойынша кеңірек пікір алмашышты. Тараптар экология жана жашыл экономика мәселесіне өз күші көңіл бұрышты. Кыргыз тарап өлкөнүн тышкы карызын жашыл демилгелерге алмаштыруунун методологиясын иштеп чыгууга колдоо көрсөтүүнү сунуштады. Өз кезегинде Ребекка Гринспан демилгелерди анын ичинде жолугушунун жүрүшүндө айтылган сунуштарды колдоого даяр экенин билдирди. Жолугушунун соңунда инвестицияларды сооданы колдоо жана эки тараптуу кызматташтыкты чыңдоо жаатында конкреттүү сунуштарды иштеп чыгуу боюнча жумушчу талкууну улантуу боюнча макулдашууга жетишилди.